Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Оразаңар кабыл болсун, туугандар! Бүгүн 20-апрель 2022-жыл, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге курс валюта бааларын валютчиктерден билип, тартып өтүп кетейин. Видеого алдындан лайк кнопканы басып койгула, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула, туугандар. Мына, туугандар, бүгүнкү курс валютабыз: Береке обменникте доллар 86 болуп калыптыр, сатылыш 87 экен, рубль 99 тыйын, сатылышы 1 сом 2 тыйын. Туугандар, ичкериге кирип, башка валютчиктердин бааларын билелик. Мына, туугандар, бул жерде валютчиктер баасы ушундай болуп калды бүгүнкү күнгө: доллару 86, сатылышы 87, евро 90, сатылышы 97, рубль 99 тыйын болуп калыптыр, сатылышы 1 сом экен. Туугандар, жалаң валютчиктерде рубль бүгүнкү күнгө 99го көтөрүлдү, туугандар. Бул деген эми кичине жакшы, сатылышы 1 сом экен бул жерде. Рубль 99, доллар 86, буякта деле 99, сатылышы 1 сом. Ушундай, туугандар, 20-апрель 2022-жылгы курс валюта баалары Жалал Абад шаарында ушундай болуп атат.